Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр. Өспүрүм сатууга чыкты. Таза полторашка экен, 1,5 жашка таза толуптур. Темир көк түстө экен. Өзүңөр көрүп тургандай эле өңү. Тайды жетелеп тартайлы дедик, туугандар. Тай азоо экен, кичине ноктого жакшы көнө элек экен. Көптөн бери кармалып элек экен. Ошого жетелеп тарта албады. Так. Карагыла, секирем деп аткан. Кыргыз жылкы, порода кандай эле? Карабайыр. Карабайырбы? Кыргыз жылкы экен, жаныбар. Көздөрү, карагыла, чыгып кетейин деп турушун. Так, тырырка. Буту, колу, ден соолугу, жеп жеш ичиши жакшыбы? Алды жагын көрсөтөйүн бияктан. Омуроо көрүнүп атабы? Кичине яркость көбөйтүп коеюн. Кабактарын көргүлө. Жаныбар. Буттарын көрсөтөйүн, буттарын. Жакындатып. Арканкы буттары, туяктары таза экен, буттары. Тай азоораак экен, туугандар. Тырырканын арка жагын көрсөткөнгө аракет кылайын. Көптөн бери кармалып элек экен да тай. Жаныбар. Муну жакшылап тарбия кылып үйрөтүш керек экен колгочу. Колго жакшы көнбөптүр. Колдору, мына, көргүлө, бар жагы таза. Бул Бишкекте турат. Жанар деген акенин тайы экен. Так, акурга секиргенин аракет кылып атканын карасаңар. Тырыр! Түшүрүп коеюн бутун. Азоо экен жаныбар. Жанар байке, бунун баасы канча? Канча дейсиз? 200. Кеми барбы? 200 миңге, туугандар, кеми бар. Бою канча бар? 153. 1,53 бар, бою. Азоо экен, карагылачы. Кабактары кош жылкы экен да, баары бир кыргыз жылкы билинип турат го. Кошулап, ой! Жакын жолотпой атты, туугандар. Болушунча көрсөтүп беребиз.